Саламатсыздарбы, достор! Азыр акысыз группага баратам. Азыр көрөбүз, канча киши келет экенин. Мына, көп адам келиптир. Биз батталь чаптык эле, там целый коридор желающих изучать кыргызский язык. Еще время даже 7 нет. Вот сколько нас много сидит в одном кабинете, и там еще очень-очень много. Биз кыргызча сүйлөйбүз. Саламатсыздарбы, кыргыз элим, кандайсыздар? Сиздерге бир айта турган сөзүм бар. Көп адамдар дагы эле менден сурап атышат: «Сен кыргыз тилден сабак берип эмне кыласың, сага ал керекпи?» Эмне үчүн кыргыз тилин тандадым? Силерге жооп берейин да. Мен кыргыз тилин тандадым, ооба, мен кыргыз тилин тандадым, башка тилдерди тандаган жокмун. Негизи сурап атышат, ошо англис тилден же орус тилинен сабак бербейсиңби? Жок, мен англис тилинен сабак бергем, бирок мага кыргыз тилден сабак берген аябай жагып атат жана мен адамдарга жардам бергим келип атат. Көп адамдардын кыргыз тилин билгиси келип атат жана көп адамдардын кызыгы бар да, кыргыз тилде сүйлөшөбүз деп, кыргыз тилин билсек кандай сонун болмок экен деп. Ошондуктан мен өзүм кыргыз тилинен сабак берип атканда, мен өзүм чыргап атам жана мага өзүмө кыргыз тилинен сабак бергени абдан жагат. Ошондуктан мен өзүм кубанычтамын жана мен ошондуктан эле мен кыргыз тилден эле сабак берем жана башка тилдерди тандаган жокмун. Кыргызстаныбыз үчүн, мекенибиз үчүн чоң салым кошкум келип атат да жана кыргыз тилибизди өнүгүп, кыргыз тилибизде көп адамдар сүйлөшсүн жана кыргыз тилибиз дайыма бар болсун. Сиздерге, кыргыз элим, чоң рахмат мени колдоп тургандарга. Мени дайыма колдоп турасыңар, ошондуктан мен силерге баарыңарга ыраазымын, силерге баарыңарга ыраазычылык билдирем, силерге баарыңарга чоң рахмат. Кыргыз элим, бар болгула!